Menden etin жашырган келинimden уялып калдым деген кайын эненин окуясы. Айылда жашаймын балдарым менен, бирок менин эң чоң балам шаарда жашайт. Айылда көрү тириликтин артынан чуркап жүрө берип, ден соолуктун дагы кадырын билбеген экем. Эми карылык бутум аябай ооруп кыйнады. Арга жоктон шаарга барып, больницага, докторлорго көрүнүүгө туура келди. Ошентип шаарга келдим, келгенден кийин ошол врачка жолуктум, врачка көрүндүм, ары бери текшерип диагнозун койду. Сиздин бутуңуз жакшы эле экен, болгону көбүрөөк басыңыз деп кеңешин айтты. Ал жактан ушундай кубанып, сүйүнүп чыктым. Чындыгында мен ойлогом, артык кандай болор экен деп. Эми оору деселе биз жанагындай жаман ойлойт эмеспизби? Врачтын ушинтип айткандыгы мага да жакты, аябай сүйүндүм. Эми ошончо шаарга келгенден кийин балдарыма да бир кабар алып кетейин деп балам үйүнө жөнөдүм. Негизинен айылдан шаарга келе жаткан учурумда мен балам айткан эмес болчумун. Анткени балам жумушта болот, келиним жумушта болот. Алардын тынчын алып, аларды ыңгай сабалга салып койбойдум деп мен түз эле шаарга келген болчумун. Ошентип кайтып жатканда мен баламдын үйүнө бардым. Келиним, балам жакшы жылмайт, тосуп алды, неберелерим чуркап келди. Ошентип мени айылдан келди деп атайын бир чоң казанга этти асып, шорпо бышырып мени сыйлады. Ошентип кечинде жатып калдым. Эртең менен айылга кетем. Бирок ошончо келгенден кийин баламдын үйүнө жок дегенде 2-3 күн турууну туура көрдүм. Анткени неберелерим дагы мени сагынып калган. Эртеси күнү балам жумушка кетти, келиним дагы жумушка кетти. Балдарым мектепке кетти, неберелерим. Үйдө олтурам, ары болом, бери болом. Бир аз курсагым ачты дагы. Холодильникти карап тамак издей баштадым. Чындыгында кечинде мени сыйлаганда чоң эт аскан болчу. Анан мен ошонун жеймин деген үмүттө холодильникти барып ачсам, жанагы эт жок. Аябай таң калдым. Мен ушунча жыл жүрүп, мен келинимдикине, баламдыкына бир жолу келсем, менден этти жашырып койгон турбайбы? Менден ушунча бир үзүм этти аяган турбайбы? Деп аябай кабатырландым. Деп аябай тынчсыздандым. Жөн олтурбай ачуум келип, жанагы этти издей баштадым. Жесем, бир үзүм эле эт жеймин. Ошентип холодильникти карадым, жок, ары карайм, бери карайм, жок. Кийин карасам, балдар жетпеген эгиздиректер шкафтын үстүндө атайын материалга ороп коюп койгон экен. Аны көрүп алдым дагы, аябай ачуум келди. Неге менден катты экен деп жаман ойлодум. Бирок ошол эле учурда мен балама чалып, баламды урчсам болмок. Аялың не менден тамак катты, не менден эт катты. Апаңдан да эт аясынан урушкум келди, бирок сабыр кылууну чечтим. Кечинде келсин, анан сүйлөшөм деген ойдо калдым. Ошентип кеч да кирди, балам жумуштан келди, аңча неберелерим келди дагы. Келип эле холодильникти ачып, ичиндеги тамактарды жей баштады. Апасы келип, ары бери кылып, дасторкон салганча уже балдары жеп тоюп алды дагы. Бөлмөлөрүнө кирип кетти. Анан келиним келди дагы, колун жууп келип, апа, мен сизге эт катып койдум, азыр этти алып кел дейин. Болбосо неберелериңиз тытып жеп таштайт да деп өйдөрөк алып койгон дем. Жашырып койгон элем деп келиним айтты. Чындыгында бул сөздү уккандан кийин жерге кирип кетейин дедим. Анткени мен туура эмес ойлогом. Келиним атайын мен ушул айылдан келсем дагы менден бир үзүм этти жашырып, катып койгон турбайбы деп аябай ачууланып ойлогон болчумун. Тилекке каршы кеп анда эмес экен. Ошентип балама дагы эч нерсе айта алган жокмун. Кайгылуу олтура бердим. Анткени мен жаман ойлоп алгандыгым үчүн мен аябай өкүндүм.
Жакшы ой кылсам болмок. Бирок мен жаман ойлодум. Ошентип келиниме сыр бербей, içimden, kelinime айтпасам дагы içimden kelinim geçirçi meni. Men жаман ойлоп алгандыгым үчүн geçirçi meni деп келинимдин пешенесинен öp, кучактап, сыр бергизбей олтурдум. Бүгүнкү күндө ушундай актуалдуу маселеге айланган кайын эне келин деген дагы эле биздин ошол тема. Албетте бул теманын эч учу бүтпөгөн темадай көрүнөт. Биздин темадагы дал ушул. Кээ бирки келиндер бар, ушунчалык кайын эне үчүн жанын берип кызмат кылат, бирок кайын эне аны көрбөйт. Жаман ойлойт, башкача ойлойт, анын артынан бир келишпестик келип чыгат. Же болбосо ушундай сонун кайын энелер бар, келиндер эмнегедир кайын энесин жаман көрөт. Андан тамак бекитеби, башка бекитеби дегеле анын аягы дагы ушул келишпестик нерсеге келип жетет. Аллах Таала чындыгында андайлардын жүзүн ара кылсын. Албетте келиниң бул сенин балаңдын жубайы. Күйөө балаң бул сенин кызыңдын жолдошу. Сен кызыңды кандай жакшы көрө турган болсоң, күйөө балаңды дагы ошондой жакшы көргүн, анткени ал сенин кызыңдын жолдошу. Сен балаңды кандай жакшы көрсөң, келиниңди дагы ошончолук жакшы көргүн, анткени ал сенин балаңдын жубайы. Жолдошуңду канчалык жакшы көрсөң, анын ата энесин дагы жакшы көргүн. Анткени ал сенин өмүрлүк жолдошуңдун ата энеси. Биз жашоодо менин бир тууганым, менин агам, менин апам, менин энем деген сыяктуу менин жолдошум деп айттык ба? Менин кайын энем эмес, аны деле менин апам, менин атам, менин агам деп кабыл ала турган болсок, албетте биздин жашообуздагы көпчүлүк нерселер жоюлат деп ишенем. Келиңиздер, урматтуу агалар, ушул видеону көрүп жаткан бир туугандарым, үй бүлөнүн бактылуулугу дегеле бир туугандардын ортосундагы тынчтыкты дагы балдардын айынан бузуп алабыз. Тактап айтканда, эки бир тууган бир курсактан пайда болуп, бир үй бүлөдө дагы 18 жыл, тактап айтканда бой жеткенче бир үй бүлөдө 10, 12, 13 бир тууган чоңоюп өсөт. А бирок алар балалуу болгондон кийин балдарынын айынан эки бир тууган урушуп калат. Балдарынын айынан эки келин урушуп калат. Бир туугандардын ортосундагы ынтымак дал ушул келин жаман болсо ошонун айынан бузулат. Албетте бала деген бала. Бир урушат, кайра жарашып алат. Бир оюнчук болбогон бир оюнчуктун артынан урушат дагы кайра эртеси күн жарашып ойноп кете берет. А биз ошол сенин балаң менин баламдын оюнчугун алып койду, сенин балаң менин баламдын оюнчугун сындырып койду деп болбогон аргыбаган 10 сомдук, 20 сомдук оюнчуктун айынан эки бир тууган урушуп калат. Албетте сырттан караган адамга бул жөнөкөй эле көрүнүш, бирок башыңа түшсө ошол нерсе дагы жан кейтет. Бирок аны туура түшүнүп кабыл алуу албетте бул өзүбүздүн башыбыздагы, мойнубуздагы нерсе. Биз ошол 10 сомдук оюнчукку жөн эле кой, ошонун баласы алсын деп койсок, эмне болуптур? Анын баласы ойношу мүмкүн, сиз балаңызга башка оюнчук алып берип коюңуз, болгону бир оюнчуктун айынан эки бир туугандын ынтымагы ыдырабасын. Жараткан Аллах Таала баарыңыздарга бактылуу үй бүлөлүктү насип этсин. Жашоодо дагы эң бактылуу үй бүлө бололу. Жашообузда башка бирөөнүн канынан жаралган кызы бүлө болуп келгенден кийин өз кызыңыздай жашасын. Башка бирөөнүн бүлөсүнөн келген кыз үчүн келген жери өз үйүндөй болсун деп айтар элем. Баарыңыздарга Аллах Таала жакшылыктар болосун.